Бийикте булуттар калкып койдор көчөт. Биз менен жолго чык, жолго сыйкырдуу. Жүрү деп шамал, шашылма, кереметтүү жолго чакырат. Тартындан болуп, акылга толуп, улам жаңы сырлар ачылат. Ой, балдар, кандайсыңар? Саламатсыңарбы, балдар менен кыздар? Биз бүгүн Акылай экөөбүз сүрөт тартып атабыз. Карагылачы, кандай көп сүрөт тарттык койдук. Мен болсо момундай кооз самолет тартып таштабадым. А мен болсо биздин айылдын сүрөтүн тарттым. Мына, биздин айыл кооз бекен? А мында мен такайды тарттым. Жок, такайды мен тарттым. Сен тарттыңбы? Кечирип кой, Акылай, адашып айтып алган турбаймынбы? Эч нерсе эмес. Карагылачы дагы бир сүрөттү такайдын. А бул сүрөттү мен тарткам. Чын элеби? А мен ойлогонмун, мен тарткам го деп. Сүрөттөрдүн баарын алмаштырып алган турбайбызбы? Эми эмне кылабыз? Кел, анда сүрөттөрдүн алдына аттарыбызды жазып коелу. Кимдики экенин дароо билебиз. Туура айтасың. Бул сүрөт меники, Акылай деп жаз. Мен жаза албайм да. Жаза албайсыңбы? Мен сени жаза алат го деген. Мен да жаза албайм да. Эмне кылабыз анда? Бирөөлөрдөн сурабайлыбы, сүрөтүбүздүн алдына жазып берсин деп. Чын эле, жүрүп кеттик тез. Азыр андегенде сүрөттөрүмдү жыйнап коеюн да. Токтогула, токтогула. Кандайсыңар? Актан, Акылай, каяка шашып жөнөдүңөр? Сүрөттөрүбүздүн алдына аттарыбызды жазып бере турган бирөөнү издеп атабыз. Өзүбүз жаза албайбыз да. А ким жазып берет атыңарды? Азырынча билбейбиз. Жазганды билген бирөө жазат да. Таптым. Эмнени таптың? Силердин сүрөттөрүңөргө атыңарды ким жазып берерин? Ким? Сыйкырдуу карандаш. Мен аны чоң эненикинен көргөм. Сыйкырдуу карандашпы? Ооба, сыйкырдуу карандаш. Мен көргөн болчумун чоң эненин рецепттерин жазып берип атканын. Оми, бизге дал ошондой карандаш керек. Ошол жөн эле жазып берип коет атыбызды сүрөтүбүзгө. Кеттик анда. Кетсек, кеттик. Кандайсың, Алена? Кандайсыңар, балдар? Эмне кылып атасың? Балык кармап атасыңбы? Жок, атам казын алып атам. Тобо, кечай. Ага эмне болду эле? Атамга китебимен түшүп калып, ылдый учуп кетиптир. Көрдүңөрбү? Мынакей. Ким кой, ошентип илине берсин. Эмнеси бар экен? Башка тамгалар деле толтура да. Жок, атамга аябай маанилүү тамга. Атамга алиппенин биринчи тамгасы, эң башкы тамга ушул. Андан кийин гана башка тамгалар жайгашкан. Эди, анда кел кире алып чыгалы. Жакшы эле аракеттенсем дагы алып чыга албай койдум. Балдар, чогуу ойлонуп көрбөйлүбү? Атамганы кантип алып чыкса болот? Мына балдардын жооптору. Турасын сөөмөйүңөр менен көргөзгүлөчү. Кармак менен алып чыксакчы? Жок, такай, кайрмак да салып көрдүм, ала албай койдум. А балким кран менен көтөрсөкчү? Кран баарын көтөрөт да. Актан, кранды кайдан табабыз? Аны ойлобопмун. Краныбыз жок да биздин. Балким атамганы аркан менен тартып алабыз. Туура айтасың. Биздин жаныбызда арканыбыз бар эмеспи? Аркан деген сөз да А тамгадан башталат. А тамгасын алып чыгалы анда. А тамга аябай катуу кыпчылып калыптыр. Балдар, бизге жардамдашкылачы, арканды кармап тарткыла. Ура! Азаматсыңар, достор! Силер аябай күчтүү, анан ыктуу экенсиңер. Мына А тамга. А тамга аябай сулуу турбайбы? Мен муну эсиме түйүп алам. Балдар, А тамганы эстеп калдыңарбы? Азаматсыңар! Сыйкырдуу карандашка баратпадык беле? Кеттик! Чын эле, болгула эми. Алена, жакшы кал. Жакшы баргыла, балдар, рахмат. Токтогула, мен силерди өткөрбөйм. Эмне үчүн? Анткени бул менин көпүрөм. Ой, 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 жеткен сараң неме турбайбы могу телбай тентек. Биз тезинен ары жака өтүшүбүз керек. Биз чоң эненикине баратабыз, сыйкырдуу карандашты издеп. Эгер мени ута алсаңар, ошондо гана өткөрөм. Кандай оюн ойнойлу эми? Азыр, азыр, таптым. Ким көп сөз айта алса, ошол жеңет. Болуптур. Анда А тамгага айталы сөздү. Биз А тамганы билебиз да, э? Мен биринчимин. Сараңдыгыбыз келгенсип жамандуу экен да. Тынч, уккула мени. Ары, ара, анар. Үч сөз, сен үч сөз айттың. Эми кезек силердики. Балдар, А тамгадан башталган сөздөрдү билесиңерби? Анда бизге А тамгадан башталган сөздөрдү айтып бергилечи. Ата, апа. Алипе. Алма, алтын. Мына карачы, биз канча сөз айттык. Рахмат силерге, балдар. Беш сөз экен. Телбай тентек, сен үч эле сөз айттың, а биз бешти айттык. Беш үчтөн көп. Мына өзүң кара. Туура, көп экен. Мейли эми, силер уттуңар. Ура! Өткүлө. Чоң рахмат сага. А деген сонун тамга турбайбы? А тамгасы менен ырдаса да болот. Мына уксаңар. А. Туура, келгиле анда А тамга жөнүндөгү ырды чогуу ырдайлы. Бизге кошулуп ырдагыла, балдар. Апа адам башталат, ата адам башталат, адамдагы адам, аламдагы адам башталат. А тамгасы баштанга, адам баштап жастанга, актандагы адам, акылайда адам башталат. Кандай, Алишер? Кандайсыңар, балдар? Эмне ыйлап атасың? Менин атым А тамгадан башталат да. Мага чоподон жасалган А тамгасын белекке беришкен болчу. А деген тамганы чоподон жасаптырбы? Сонун турбайбы анда? Аны мен сындырып алдым. Кап, жаман болуптур. Ошон үчүн ыйлап атам. Балдар, келгиле Алишерге жардам берели. А тамганы желимдеп чаптап бербейлиби? Эмне менен чаптайбыз? Азыр көрөбүз. Керемет куржунубуз бар эмеспи биздин? Куржундан сөзсүз бир нерсе табылат. Таз эле, бирок керемет куржун пайда болуш үчүн кереметтүү сөздөрдү айтыш керек да. Мына мындай: керемет куржун, келе кал, бизге баарын бере кал. Балдар, кереметтүү сөздөрдү айтканга бизге жардамдашкылачы. Керемет куржун, келе кал, бизге баарын бере кал. Керемет сөздөрдү кайталап айтса да болот. Туура, келгиле чогуу айталы. Даярсыңарбы? Керемет куржун, келе кал, бизге баарын бере кал. Келатат. Азаматсыңар, балдар. Сиздер болбосоңор, биздин колубуздан келмек эмес. Кутмандуу күнүңөр менен, балдар! Мен Керемет Куржунмун. Силерге эмне керек болсо, ошонун баардыгын менден табасыңар. Мени эле аңтара койгула. Эмне керек силерге? Саламатсыңбы, Керемет Куржун! А тамганы жабыштырганга бир нерсе керек бизге. Азыр карап көрөбүз, менде эмне бар экенин. Ай, аябай көп турбайбы. А тамганы эмне менен жабыштырабыз? Варенье менен болуп жүрбөсүн. Вареньени жейт да, тамга жабыштырбак беле. Анда а тамганы тиш паста менен чаптасакчы? Жок, тиш паста менен тиш жөөмүн. Аны менен а тамганы чаптаган болбойт. Андан көрө желим менен чаптабайлыбы? Туура, дароо ойлонбоптур мына муну. Рахмат сага, Керемет Куржун. Силерден жардамымды аябаймын. Балдар, а тамгасын чаптаганга жардамдашкылачы. Көрдүңөрбү, мына бул үч бөлүктү кантип чапташ керек? Биринчи кайсы бөлүктү алабыз? Эми бул бөлүгүн чаптайбыз. Сонун болуп калды. Эми мына бул эң кичинекей бөлүктү каягына чаптайбыз? Мен билем аны. Бияка. Ура! Рахмат силерге, достор. Балдарга рахмат. Бизге жардам беришпедиби алар? Эми сыйкырдуу карандашка бара калалы, чуркаган бойдон. Жакшы кал, Алишер. Жакшы баргыла, достор. Мынакей чоң эненин үйү. Келгиле, чоң энеден сыйкырдуу карандашты сурайлы. Ал биздин сүрөтүбүзгө атыбызды жазып берет. Саламатсызбы, чоң эне? Кандайсыңар, балдарым? Келип калыпсыңар. Бизге сыйкырдуу карандаш керек болуп атат, аттарыбызды сүрөттүн алдына жазганга. Такай айтты, сизде сыйкырдуу карандаш бар деп. Сыйкырдуу карандашпы? Ой, бул жөнөкөй эле карандаш турбайбы? Ой, сыйкырдуу эмес турбайбы? Сыйкырдуу карандаш болбойт. Эгер жазганды билсеңер, карандаштын баары сыйкырдуу болот. Эми биздин сүрөтүбүз жазуусуз калабы? А силер жазганды билбейсиңерби? Ой, туура айтасыз, билебиз жазганды. Биз а тамганы тааныйбыз да. Анда жаза бергиле. Мен өзүм тарткан сүрөткө жазып коем. Мына а деп актан. Мен дагы жазамчы а деп Акылай. Мен да өзүмдүн сүрөтүмө жазып койдум. Актандын да, Акылайдын аты да а экен да. Туура, эми кайра дагы сүрөттөрүбүздү алмаштырып ийебиз. Келгиле, анда калган тамгаларды да тезинен үйрөнөлү. Чын эле, анан өз аттарыбызды жазып коебуз. Азаматсыңар. Бирок бүгүн кеч болуп калды. Тамганы эртең үйрөнөсүңөр. Чын эле уйкум келип атат. Эртең көрүшөбүз, балдар. Жакшы калгыла, достор.